kurmandık kabul olsun, uyuşturucularına dağın Allah-u Teala tarafından sevap sıylıklar olsun. Бул жерге айт намазынан кийин атайын коноктор чакырылган. Мынтип Куран окулгандан соң мал союла баштады. Алымдар белгилегендей, бүгүнкү күндүн эң негизги мааниси курмандык чалуу болуп саналат. Таза союлуп, жиликтенип жаткан мал эттери эми муктаж жарандарга, мекеме ишканаларга жана балдар үйлөрүнө таратылат. Ал үчүн алдын ала атайын тизмет түзүлгөн. Аймактык башкармалыктын өкүлдөрү келип, бөлүнгөн аманатты даректерине жеткирип беришет. Эки жерде союз. Жалпы ошол демирчилер, ошол Кыргызстан жарандары өздөрү келип бизге ушундай иш-чара уюштуруп бериңиздер дейт. Биз жылда уюштуруп берүүчү катары ушул эмне атарып келебиз. 9га жакын медресеге берилет, 3-4 жетим жесирлер үйлөрүнө берилет. Анан жалпы 800га жакын аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө берилет. Анын жанында дагы арыз менен кайрылган бир канча мекемелер бар, ошол жактарга берилет буюрса. Дин аалымдары белгилегендей, курмандык чалуунун соо чоң. Бардык эле мал жандыктар курмандыкка жарай бербейт. Анын дагы өз тартиптери бар. Кой эчкиден, уйдан, уй топоздон, анан төөдөн болуп, ушулардан курман чалса болот. Ошондой гана деңгээлде малдарды анан союш керек. Сойгондо дагы курманчылык дегенден кийин бул Алла Таалага жакындык көрсөтүп, бул бир ибадаттын бир түрү. Ошол курмандык сойгондо сойгон малдын биринчи тамчысы жерге түшөр мен ошол куяр курман сойгон адамдын бардык күнөлөрү кечирет деп пайгамбар айсалам айткан болгон күнөлөрү кечирет. Ошон үчүн бул курманды кылып атканда жаңы кандай мал сою болсун бунун немесине караш керек. Семиздигине, анан кийин жанагы көзү көр болбош керек, мүзү сынык, жанагы кулактын бири жок болушу окшогон нерселердин мүчөлөрүнө караш керек да. Белгилей кетсек, бул саамалы Ош шаарында жыл сайын курман айтта болот. Бул ирет 130 бодо мал союлду. Аны курмандык чалууга ниеттенген жарандар алып беришкен. Сыймык Марат уулу, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР, Ош шаары.